Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен бул сапар ушул ата энелерди куттуктап, дагы ушул Ош шаарында жүрөм. Ош шаарында «Сары булак» деген кафеде Сайпидин деген абабыз өзүнүн туулган күнүн белгилеп жаткан учур экен. Балдар, кыздарынын атынан ушул буйрутманы беришип, атайын мени ушул жака жолдошкон, барып куттуктап бериңиз деп. Азыр менин алдыман ушу Сайпидин абабыздын инилеринин бири тосуп алды. Жүрүңүз. Эме, атабыз үйдөбү, эме, чайканадабы? Ооба, кире алыңыз. Жүрүңүздөр, баса. Кире. Келиңиз. Мына. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз кирип келдик. Кандайсыздар, жакшы отурасыздарбы, аман эсен? Сайпидин деген абабыз бул жакта, э? Кандайсыз, ата, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз? Кош келипсиздер. Бул «Менин ата энем, менин энем», ушу аталарды, апаларды тарта турган программа. Жалгыз Кыргызстанда бир эле программа бар. Мына ушул программага дагы менин атам дагы, апам дагы татыптыр деп, ушу балдар, кыздарыңыз, өзгөчө Айчүрөк деген кызыңыз. Рахмат. Ушул демилгени көтөрүүчүлөрдүн сап башында турат да. Азыр Москвада экен, э, ушул? Москвада кызым, ооба. Бүгүн туулган күнүңүз. Канчага чыгып отурасыз? Мына 55ке чыгып атам. 55 дейсизби? Жап жаш көрүнөт экен, бирок мен менен тең эле окшойт деп ойлоп калдым эле, бирок аябай жаш сакталыпсыз, спортсмен окшойсуз. Жегем жакшы караган. Эжебиз да. Мани, келиң, бияка отурсаңыз сиз. Азыр мына ушул, эми баягы баары аял киши улуураак турат дейт да. Мына гүлдү сизге берели, э, келиңиз. Гүлдү энебизге берели, сизге, бул Айчүрөк эжебиздин апасына. Андан кийин атабыздын калпагы бар, жайнамазы бар, дагы эмнеси бар экен? Торт бар, айткандай, мынакей торт. Калпак менен жайнамазды атабызга бериңиз. Бир аз 20 мүнөт убактыңыздарды алам. Ушу намаздарыңызда ушул балдар, кыздарыңызга жакшы дубаларды тилеп, ушул ниет кылып алынган жайнамаз, атайын муну жок кылбай, жоготпой, жакшынакай кылып намаз окуп жүрүңүз. Калпакты сөзсүз кийгизиң, себеп дегенде бул биздин кыргыздардын эң улуу сарпайы деп коет, э. Келиңиз, эми биз бир аз ушул Айчүрөк эжебиздин ата энесинен бир аз маек алалы. Ата, мына 55 жашка чыгып отурам деп атасыз. Көздү жөндөп коюңуз, кармап тура берсин. Сиздер отура бериңиздер, эми болду, биз программаны баштай берели. Ата, канча балаңыз бар, канча небере көрүп калдыңыздар? Биз алты балабыз бар. Төрт кыз, эки уулум бар. Үч неберем бар. Ошо Алла неме кылып туруп, ушу буйруп туруп, ушу 55ке чыгып атам быйыл. Анан ошо кыздар, балдарым ушунчалык мени ызат кылып, урмат кылып, мени сыйып, мени ушу туулган күнүмө ушундай кылып туруп, ушуларга ден соолук каалайм, бактылуу болсун, балалы чакалуу болсун. Ушу апасы экөөбүз биз жашыкка чыгып, бизге кошо бала чака, неберелүү болсун, иштерине ийгилик каалайм, өмүрлөрү узун болсун, күйөө балдарым бактылуу болсун, жакшы күндөр, ар дайым жакшылык күндөрүндө апасы экөөбүз болсун. Рахмат. Рахмат баардыгыңарга, рахмат, кыздарым. Бегайым, Айчүрөк, Гүлайым. Кызыңыз менен байланыштырып койбойлубу? Азыр кимдин телефону бар? Аябай чыдамсыздык менен күтүп атат кызыңызчы, мисалы, Айчүрөк. Мындай күтпөдүк эле. Ооба, себеп Сиз да келип алдыңыздар. Рахмат. Сиздерге һәм ишиңерге ийгилик каалайм. Рахмат. Ар дайым ошо элдин кызматында жүрө бериңиздер ушундай. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат, рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей Сайпидин абабыз 55 жаш курагын бүгүн белгилеп жаткан учур экен. Азыр ушул Москвада жүргөн Айчүрөк деген кызы «Мен атамды сагындым, мен апамды сагындым» деп, ушу байланыштырып коюңуздарчы дегенинен биз аракет кылып атабыз байланышка чыкканы. Өзү да чыгып калды окшойт же башкабы? Чоң кызым. Мынакей, азыр саналуу секундтарда биз Айчүрөк кызы менен байланышабыз. Азыр эле сүйлөшкөн элек. Айчүрөк алды. Кызым, мына. Мынакей, урматтуу Айчүрөк айым, мынакей сиздин бул дүйнөдөгү бейиштериңиз, мына атаңыз менен апаңыздын кашында турам. Мынакей сиздин буйрутмаңыз менен жана бир туугандарыңыздын колдоо кубаттоосу менен монтип жакшынакай болгон Ош шаарынын чайканаларынын биринде өзүнүн ушу 55 жаш курагын белгилеп жаткан учур экен. Мынакей, сүйлөшүңүз, мына сагынычтуу каттарды жолдоңуз эми. Сүйлө атаңа. Экранга караң, жезде. Рахмат. Менен атам куттуктайм, өмүрүңүз узун болсун, элиңизге бактылуу болуп, ата, сиздин ишиңизге бар болуң, ата. Болуптур, рахмат, кызым, рахмат. Алла ыраазы болсун, кызым. Рахмат. Жездем. Бактылуу бол, кызым. Рахмат. Кубанычтын көз жашы. Рахмат. Рахмат. Майли, кызым, болуп. Алла ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылуу бол, кызым. Сен бизге окшоп өрүктөнбөй тоокто чөжөлөгүн, кызым. Ден соолугуң чың болсун, бактылуу бол, пешенеңе жакшы, ыймандуу, нысаптуу бала насип кылсын, кызым. Эки дүйнө бактылуу бол, а, ойнонуп кетейин. Айчүрөк кызыңыз турмушка чыга элекпи эле? Жок, чыга элек. Кудайым буйруса, батаны берсеңиздер, а, өзүңүз айткандай ыймандуу жигит жолугат деген Жакшы, ойдобуз. ыймандуу жигит жолуксун, кызым. Өзүң ойлогондой, өзү айтмакчы, беш убакыт намаз окуган, эмеси, сүннөт кийген бала деди. Ошого ошондой балдардан насип кылсын, болот. Амин, айтканыңыз келсин. Эненин тилеги, атанын тилеги сөзсүз түрдө орундалат деген ойдобуз. Эже, мына азыр эми чалыңыздын туулган күнү болуп атат да. Ооба. Ушундай Ала Тоодой пири бар, жолборс арстандай сүрү бар жигитти кантип жактырып калдыңыз? Ушундан айтыңызчы. Бүгүн айтпаганда качан айтасыз? Бул эми насип, тагдыр. Мен өзүм ноокаттын кызы болом, аранга турмушка чыкканбыз. Кудайга шүгүр, мына турмуш курганыбызга 30 жыл болуптур быйыл. Ушу эмне дейбиз, ушу балдардын пешенесинде чалым тынч болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Ушунча жыл эми жакшы уруштук, талаштык, ушинтип жакшы күндөрдө жүрө берели ушинтип. Турмуш ошонусу менен кызык да. Ооба, Казан аяк кагышпаса, ооба, кызыгы жок туура болуп калбайбы, туурабы? Ушу кыздарыман, балдарыман бактылуу болсун, өмүрү ырыскылуу болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Кудайым берген жашты ширин, татыктуу жашасын, эч качан жамандык көрбөсүн. Биздин пешенебиз ушу балдарыбыз, чалым күлүп ойноп, күлүп жүрө берсин. Калгандарыңарга, мына келген меймандарга, силерге рахмат, Алла ыраазы болсун, тынч Анан эми болгула. Колун кармап, жүзүн сүйүп койбойсузбу? Бүгүн эми атабыз эмне десе, ошону кыласыз да эми. Бүгүн эми туулган күнү болуп атпайбы? Атабыз толкунданып турган убагы. Кана, кол чаап коебуз, жок турбайбы? Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Силерге хам рахмат, ишиңерге ийгилик, эки дүйнө бактылуу болуп, жамандык көрбөгүлө. Рахмат, Силер хам рахмат. көп жашагыла, Кудайым берген жашты жакшы, ширин, татыктуу жашагыла. Кудайым кааласа, Кудай буйруса, ошо 100 жаш торколуу тоюңуздарга да келип, ушинтип сүйлөп туралы, куттуктап, сюрприздерди уюштуруп. Ата, мына ушул эле сөздүн кайра лучкуну сизге келип берилип атат да, суроонунчу. Аккуудай болгон энеңизди качан таап алдыңыз? Кантип жактырдыңыз мына? Эми жакшы. Алты баланы чоңойтуп, эрежеге жеткирүүдө энеңиздин орду кандай? Алла насип, пешене жазып коет экен, ушу ноокатка пешене жазган экен, ошол жака алып турмуш куруп, ушу апасы айткан, алты бала болдук, неберели болдук, ушул күнгө бактылуу болуп келатабыз. Ушундай кыздарды берди. Рахмат. Биринчиден, баардыгыңарга ден соолук кылайын, баардык куш келипсиздер. Ушу программа келет деп бирөө жарым айтып элесиз. Ойсуз болду, мен бул жерде көрүп калмаса, бүт крутой менге келатат экен деп. Мени көрүп эле. Ама бир көзү окшоттум мен. Мындай окшоп, бир көргөнүм окшойт. Рахмат сиз. Рахмат силерге ошо ушул. Рахмат, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей энди. Мында ойлогон нерсе болгон, рахмат силерге, бизге окшоп балалы чакалуу, неберелүү болуп, ишиңерге ийгилик каалаймын. Ден соолук каалаймын. Ар дайым ушу элдин кызматында болуп жүрө бериңиздер. Рахмат, чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, атаңыздарды, апаңыздарды сыйлап калыңыздар. Монтип тасмага түшүрүү, бул тасманын баасы жок. Буга чейин, мисалы, калпак кийгиздик, алтын тактык, машина мингиздик, ат мингиздик жана башка, жана башка. Бирок бул тасманын баасы жок. Бул тасманы эртең, мисалы, ата энени көзөткөндөн кийин, бул мыйзамдуу ченемдүү көрүнүш, бул тасманы сатып ала албайсыз. Ошон үчүн ушул кыздарынын, балдарынын ниети, Аллахым чексиз шүгүрлөр болсун деген ушул ниеттеринде. Рахмат, рахмат. Эми азыр мына ушу сиздердин туулган күнүңүздөрдүн урматына келген конокторго сөз берели. Тигиши энебизден баштайлы, кандай дейсиздер? Кайненеси болот экен мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр ушул Сайпидин атабыздын кайненеси болот экен. Эне, кандайсыз, күлүгүчтүп отурасызбы? Карлыктын доорун кантип сүрүп атасыз? Кудай кааласа, Алла ыраазы болсун, балдарым. Кудай кааласа, Алланын жолун, ушу Алла мына ушу күйөө балам менен неме, күйөө балам менен кызым экөөнүн, ушу күйөө баламдын туулган күнү неме кылыптыр. Алла ыраазы болсун, тендери таза болсун, тапкандарына барака пайыз болсун, ошо кыздар балдарынын оозур күнүн көрсүн, небере чебере кыбыра көрсүн. Мындан бияка Алла Таала ушуларга жакшы оозурду, жакшы күндү берсин, тапкандарына барака пайыз болсун, эки дүйнө бактылуу болсун, ушу бала чакалардын оозуру күнүн көрсүн, балдар, кыздары баардыгы кабыл болуп, күйүмдүү болуп, күйөө бала менен кызым, кудай кааласа, ушу балдардын оозур күнүн көрсүн. Алла Таала Алланын жолунда жүрүшсүн, амел кылсын, ибадат кылсын, ажыга барсын, тендери таза болсун. Мына келген немелеринен Алла ыраазы болсун, коңшу кололорунан. Тени таза болсун. Чалым өлүп калды да, чалым боозу келип сүйлөйт эле да олар. Бейишин берсин эне. Жакшы, чалым бар эле. Бата кылабыз эне, бата кылабыз. Ооба. Курандан башка айлабыз жок, эне. Теним таза болсун. Ушуларды эми Алла Таала мага эми узун өмүр, узун неме, ушулардын шайларын не жашты берсин Аллахым. Алла ыраазы болсун. Айнана, сен эми тениң таза болсун. Ишиң ырбай. Амин. Аялың, бала чакаң менен тениң таза болсун. Азал ооруп ал. Алла Таала жакшы күндү, жакшы нерселерди ата кылсын. Жолуңар ар дайым ачык болсун. Тениңер таза болсун. Алланын жолунда жүрүп, Алланын ыбадатын, амелин аткарганга Алла Таала силерге насип кылсын. Ушул келгениңе Алла ыраазы болсун. Ошо жөнөткөн үкөлөрүмө Алла ыраазы болсун. Айнанайын, эки дүйнө бактылуу болсун. Айнанайын, вадилла, вадилла, Алла ыраазы болсун. Аялың экөөң тең карып, тең көргүлө, вадилла. Айчүрөк жөнөттүр. Айчүрөк, Айчүрөк, Айчүрөк. Айчүрөкпү? Амин, амин. Айчүрөк эле кошуп кете бериң. Айчүрөк эле эжебиз дагы. Майли, Айчүрөгөм, бактылуу бол. Тениң таза болсун. Мурастап, кары, алың балага күйөөгө тийишти Алла насип кылсын. Амин, амин. Мынакей, энебиздин аябай жүрөктөн чыккан батасына күбө болдуңуздар. Кааласа. Урматтуу көрүүчүлөр, эне, канчага чыктыңыз өзүңүз? 73кө. 73көбү? Сиз жөн эле 100гө чыгасыз, Кудай буюрса. А, 100гө жөн эле чуркап чыгасыз дейм, Кудай буюрса. Алла. Ушул түрүңүздө жап-жаш экенсиз, эне. А, Алла. Ушул Сайпидин атабыздай күйөө балаңыз бар экен. Сиз эч качан картайбайсыз. Карабайсызбы, жөнөкөй десе жөнөкөй, жүрөгү өпкөсүнөн көрүнүп турат, мурдунан көрүнүп турат. Мына ушундай күйөө баланы сизге Кудайым подарок этиптир да, подарок этиптир. Подарка кылган. Ошону айтам да. Бирок ошол эле учурда сиз дагы ак куудай болгон кызды подарка кылып атпайсызбы? Ошол кызыңыз бар, ушул Сайпидин абабыз жап-жаш болуп, бул дүйнөнүн рахатын, кереметин көрүп жүрөт, эне. Бар болуңуз. Бар. Рахмат, эне. Алла. Мына. Келиңиз, кана, аба. Бер. Мен дагы ушу жакшы сөздөр өттү, баардыгына кошуламын. Ушу экөөбүз аялым менен, келин менен тең жашап, балдардын үзүрүн көрсүн, неберелердин үзүрүн көрсүн, эл журту менен тынч болсун, мара көйү менен жакшы болсун. Келечекте балдарын, балдары энелерин сыйлаган инсандардан болсун. Ар дайым тынчтык, дүйнөсү тынч болсун. Алла Таала ден соолук берсин. Баардыгы ден соолук менен болуп, балдардын үзүрүн көрсүн. Ден соолук бар үчүн ушинтип отурабыз. Ооба да. Айтасыз, айтасыз. Мен сизге дагы чоң рахмат. Мынакей, кийинки абызга сөз Амин, алхамдулиллахи роббил аламин. Мен мына кайнэжем болот, эми бажамдын күйөө баласы, бажабыз да мындайча айтканда. Биринчиден, Аллага мактоолор жана шүгүрлөр болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Алланын рахматы, жакшылыктары, берекеттери ушул жерде отурган баарыбызга насип кылган болсун. Ушу жакшылык күндөрдө баарыбызды Алла ушул жерге чогултуп отурат. Ушул себеп болуп отурат Сами бажам. Бажам менен ушу балдызымдын өмүр рызкыларына, тапкандарына береке берсин, баары жогун алалдан берсин. Ушул кызы кызмат кылып, ушуларды сыйлап, урматтап аткан кыздын дагы ишине ырбаж берсин, тапканына береке берсин, жакшы жерден ата кылсын, турмушка жакшы балдардан ата кылып, ыймандуу балдардан насип кылган болсун. Ушулар да ушундай жаштарга жетип, ошолор да бактылуу болсун. Ушул жерде отурган баарыбыз, жамаатыбыз, келин кыздарыбыздын дагы өмүр рызкыларына береке берсин, үй бүлөсү менен тынч болсун, бактылуу болушун, дайыма ушундай жакшылыктардын үстүндө жүрүшүбүздү Алла баарыбызга насип кылсын. Экөөң дагы тең карып, тең арыгыла. Ошондой 70тен эмес, 100дөн жаштарга жетишти насип кылсын. Кыздарыңын, балдарың баарына өмүрүнө барака берсин, эмне тилесе максатына жетсин. Ушу балам дагы Алла өмүрүңө береке берсин. Алганың менен тең карып, тең арыгын, дайыма жакшылыктын үстүндө жүргүн, жамандардан алыс кылсын, дайым жакшылар менен жүрүштү Алла насип кылсын. Амин. Аллаху акбар. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул Сайпидин атабыздын эң жакын адамдарынан маек алып атабыз. Энем сүйлөп. Келиңиз эле, ушул жерден эле келтире бериңиз, мынакей. Энеси, чоң энеси. Мынакей, чоң энеси болот экен да. Айчүрөктүн чоң энеси. Айчүрөк айымдын чоң энеси. Карасыз бериңиз. Туулган күнүңүз кут болсун, эй бала. Тана жаныңыз сак болсун. Кошконуңуз менен кошо карып, өмүрүнүн аягыңыз чейин бирге болуң. Дайым ушундай жакшы дасторконуңуз салынып, жакшы адамдар менен, тууган уруктар менен жүрө бериң. Жолуңуз шыдыр болсун, жолдошуңуз кызыр болсун. Кәрәмі оозуңуздан түшпөсүн, пайгамбар патасын берсин, бай дөөлөтүн болсун, жегениңер жүзүм болсун, баардыгыңардын өмүрүңөр узун болсун. Неме тилесеңер, тилегиңер кабыл болсун. Рахмат, мынакей, сонун сөз, өтө кыска, бирок аябай мазмундуу сөз. Кандай, эже, бир сайраң эми. Сиз кимси болосуз? Мен келини болом. Укам келди. Ака, мына өздүк майрамыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Жеңем менен ылайым 100гө чыгыңыз, небере чеберелерди көрүп, ошо тууган урук менен, кол кошуну, дос жарлар менен дайыма ушундай салган дасторконуңуз жыйылбасын. Ушинтип жакшылык күндөрдө жүрө берелик. Дагы 100гө чыгың ылайым. 100 жылдыгыңызда дагы ушинтип арабыздан ката болбой отурайлык. Ай, рахмат. Салган дасторкон жыйылса дагы, тойлор тыйылбасын, э. Ана. Рахмат. Мен кошунасы болом. О, алыс туугандан жакын кошуна деп Ооба, коет, э. эң жакын кошунасы болом. Акам менен жеңем бактылуу болсун, ушундай жаштардан тагын экөөсүн көрсүн. Кудай кааласа, жакшылык күндөрдү көп көп көрсүн. Кыздарын жакшы жерлерге узатсын. Эс аман Россиядагылар иштеп келсин көптүк катары. Бактылуу болгула, жакшы жашагыла. Ынтымак болуп жүрө берелик ошентип. Рахмат, чоң рахмат. Мен кошунум. Жок, уялчак. Ана. Бөлөсү. Эки ооз сөз. Бөлөм болот. Ден соолугуң болсун, ден соолугуңуз узун болсун. Ушул жаштан дагы эки үчөөнү көрүп жүрө бериң. Жеңем экөөңөр бактылуу болгула, балдардын жакшылыктарын көргүлө. Ай, рахмат. Жакшы эле сүйлөй турбайсыз, эмне качып атасыз? Мен өзүм укамдын келиним. Кандай, эже? А, туруп сүйлөйм дейсиң, экен. Туруп сүйлөйм. Урматы бар экен, а. Бир тууган укасынын аялы. Ака, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Жеңем менен кошо карың, балдарыңыздын жакшылыктарын көрүң. Сый-урматта болуң. Балдарыңыздын бактыга, биздин бактыбызга бар болуң. Дагы мындай жаштан эки үчтү көрүң, 100гө түшүң, 100дөн ашың. Сиз жашыңызга жетели биз дагы. Биздин бактыбызга бар болуң. Жаштын тилегин берет дейт да, мына 100 жашка чыгыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жакшынакай сөздөргө буйруп атабыз. Балдызым. Мынакей балдыз дейт, балдыз жездеге жакыныраак болот да, кара, жезде бир мактанчы гана. Жезде, туулган күнүңүз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун, а. Ушул эжем экөөңүз өмүрдүн аягына чейин бирге болуңуздар, балдарыңыздын, кыздардын жакшылык күндөрүн көрүңүздөр, эки дүйнө бактылуу болуңуздар, эч оорубаңыздар. Рахмат, кол Чын чаап. жүрөктөн куттуктайм, 100гө чыгыңыз. Чын жүрөктөн куттуктайм дейт. Мынакей, эми биякта сүйлөй тургандардын баары сүйлөп бүттү, э. Эже, бүгүн чалыңыздын туулган күнү. Эми бир куплет ырдап алсаңыз болбойт эми, мына ушундай жакшынакай чалыңыз бар экен, мынакей, жада калса энебиз мактап жиберди ушунчалык. Майли, ырдап берейин. Майли. Бир куплет ыр. Майли. Чалдын өмүрү узун болсун, өмүр ырдап берейин анда. Өмүр деген кыпкызыл гүл жайнаган, өмүр деген булбул бакта сайраган. Өмүр барда өкүнбөстөн ойноп күл, ойноп күл, өмүр өтсө жаратылбай, жаратылбайт кайрадан. Ай, өмүр, сен чалкып жаткан көлдөйсүң, ай, өмүр, сен салкын соккон желдейсиң. Каалаганча колдонууга бергидей, бергидей же, өмүр, сен колдобоюм, колдобоюм эмессиң. Чалдын өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, эки дүйнө бактылуу болсун, жамандык көрбөсүн. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мына Сайпидин атабыздын өмүрлүк жубайы, мисалы, кабыргасы, колдоочусу, кеңешчиси жана башка ушул дүйнөнүн кереметин дагы бирге сүрүүчүсү, мына жакшылыктарды көп көрүңүздөр. Сайпидин де атабыз бар, сиз эң бактылуу айымсыз бул дүйнөдөгү. Рахмат. Ана, кандай подарка бердиң? Ой, Атасына өзү жасаптыр мына. Өзү жасаган жакшынакай көйнөктүн образын элестеткен жакшынакай макет, белек. Мына, Мынакей, атасына жасаптыр. Папа дейт. Ата, мен сизди жакшы көрөм. Атоо дейт. Көп жашаң, ата, эч качан оорубаң дейт. 100гө чыгың, ато деп туруп, менин тоюмун көрүң дейт, тоюму көрүң дейт, туулган күнүңүз менен, ата, дейт. Көрдүңүзбү? Мына дагы. Бул сөздү кана түйүндө «С днем рождения, папа, я люблю тебя, папа», дейт. Мына ушу кичине кызым, кичине ушул. Азамат экен да. Кана, куттуктап туруп, бир куттуктап койчу атабызды. Куттуктап бер атаңа. Кана, сүйлөгөнчө. Ата деп айт, сүйлө. Ата, атаңыз менен куттуктайбыз, эч качан оорубай, көп жаша. Аман. Аябай сонун кыз экен да, сонун. Сиздердин кызыңыздар бул, э? Кичине. Эң кичинекей. Эркетай экен да экен. Атаңды жакшы көрөсүңбү? Атаң сага эмнелерди алып берет? Сүйлө. Апаң алып берет, бирок акчаны атаң берет да. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушул нерсени сиздерге баса белгилеп айтып коеюн. Мисалы, акчаны биз беребиз апасына, апасы алып берет, бирок апасы жакшы көрүнөт. Ар дайым балдарынан сурасаңыз, ким алып берет десе, апам алып берет дейт. А бечара биз сыртта иштеп жүрөбүз, таап, акчаны берип. Бирок бул дагы өзүнчө бир керемет, а эне ошол аталар бар үчүн ушул энелерибиз, апаларыбыз ар дайым кудайдан ушул аталарыбыздын ден соолугун тилеп, бар болсун деп ниет кылышып жүрүшөт. Мен атам эми биз ойлогон, аябай биз жакшы көрөт атам. Аябай жакшы көрөм. Азамат, дагы кандай сапаттары бар башка аталардан? Башка эми атам эмеси көп, эми кайсысын айтышып билбей атам эми. Толкунданып, ооба, толкунданып кеттим. Өзгөчө сиз баалаган касиеттери, балким, ушундай принципиалдуу, балким, ушундай тартиптүү, катуу кармагандыр, балким. Мындай катуу, аябай бизди эркелетип эме кылат да атам, мындай эркелетип жакшы карайт. Бизди катуу урушпайт анча деле. Мындай жакшы карайт да, ай балам деп, мындай жаман эме кылып койсок дагы, жакшы кылдың деп эме карайт да бизди аябай. Өтө акылдуу адам экен. Ооба. Өтө акылдуу. Рахмат. Кана, куттуктап коюңуз, кана. Кең ата тууган. Азамат, Азамат мынакей ушундай эң чоң атасынын жыты жыттап атат. Атанын жыты жок, а эненин жыты жок бул дүйнөдө. Андай азырынча ойлонуп табыла элек. Тууган күнүңүз менен, ата. Тууган. Кол чаап турабыз. Караңыздарчы, жүрөктү элжирете турган учур болуп атабы? Мына ушулардын баардыгы ушу үй бүлө үчүн тасма, архив болуп калат. Бар болуңуз. Майыл болуп, ошо кыздарыма, Россияда жүргөн баардык, Москвада Бегайым, Гүлайым, Айчүрөк, баардыгына ден соолук каалайм. Рахмат, мени ызат кылып, ушунча урматтап, сыйлап мени кылыпсыңар. Рахмат силерге. Ден соолук каалайм, бактылуу болгула. Алла ыраазы болсун. Ишиңерге ийгилик каалайм. Бизге окшоп силер балалы чакалуу болгула. Ошо бизди ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун силерге. Рахмат, ушунча сөзүңө рахмат. Ата, ушул сүйкүмдүү, күйүмдүү балдарды чоңойткончо кандай турмушту баштан кечирдиңиз? Эмне кылып бактыңыз? Эми турмушта баардыгы мына кандай дейм, мына кечегенде эле бир паста күн өтүп кеткен өмүр. Көз ачып жумганча эле өтүп кеткендей сезилет. Өтүп кеткен. Кыздарым убакыт саат чоңоюшуп, баардыгы турмушка чыгышып, мына Алла Таала өмүр берген, ушулардын жакшылык күндөрүн көрүп атамын. Кудай кааласа, үчтө неберем бар, неберелер күнүн көрүп атамын ошо. Рахмат ошо кыздарыма. Бактылуу болгула, биринчиден. Кыздардын өмүрү узун болсун, ошолордун бактылуу болсун. Мынакей, туулган күнүңүз менен деген торт мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, бул торт каймачный, сливочный торт деп коет, бул өзгөчө. Торт свежий, азыр эле чыкты мынакей. Бул да ошол кыздар балдарыңызда. Сүйлөгөнчө тапшырып. Туулган күнүңүз менен, мындай жаштардын дагы көбүн берсин. Эч качан эжем экөөңүздөр ар дайым бактылуу болуп жүрө бериңиздер. Ой, рахмат. Кана, үйлөп коесуз эми. Ой, рахмат. Мынакей, 55 жаштан дагы бир жашаңыз, ата. Мына ушундай тилек, ниетти билдиребиз, э? Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей жанатан бери жакшы сөздөр айтылды. Бул киши сүйлөп койбойсузбу, эми ушул учур бул архив үчүн тартылып атат, чын айткандачы, мынакей. Сайфидин атабызга арнаган бир эки ооз сөзүңүз. Эмне дейбиз эми? 55 жаш курагыңыз кут болсун. Алла Таала мындай жаштан дагы көбүн берсин. Көп жашаңыздар, эжем экөөңүздөр бала чакаңыздын алдыңыздарда ар дайым бар болуп, эч качан оорубай, ушу жакшылыктардын үстүндө жүрө бериңиздер. Ошо. Ой, рахмат, рахмат, рахмат. Бир эки ооз сөз. Каалоо, тилек. Ден соолук болуңуз, көп жашаңыз, жана башка, жана башка. Ден соолукта болуңуз ар дайым. Ушу балдарыңыздын жүзүн бар болуңуз. Тойлорун көрсүн, э? Ооба, тойлорун көрүңүз. Балдардын урматын көрүңүз. Көпчүлүк куттуктоолорду, мисалы үчүн, жүрөк менен билдирип атат. Мына жерде отургандар, кээ бирлери кыска сүйлөгөнүнө маани бербеңиздер, себеп дегенде калган кептин баардыгы алардын жүрөгүндө. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, мына жаратан бери жарым саат бою мына ушул Сайпидин атабыздын туулган күнүнүн урматына уюштурулган иш чарада турабыз. Мынакей, энебиз болсо өмүрлүк жары, коштоп колдоочусу, мына ушул иш чаранын уюштуруучуларынын сап башында турат энебиз дагы. Кыздар, балдар менен сүйлөшүп, быйылкы сиздин туулган күнүңүздү мына ушундай тасмага калтырып коелу деп, мына ушул жубайыңыз дагы баягы тилектеш болгондо, мисалы, ушул демилгеге макул, ушу атаңар тартырып коелу депчи. Көп жашаңыз. Болот, рахмат сизге. Оорубаңыз, эч качан жамандык көрбөсүн, көрбөңүз. Тойлоруңузга келели, үйүңүз тойкана болсун. Рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мына ушундай Сайпидин атабыздай сиздердин дагы атаңыздар болсо, атыңыз ким, эже? Майрам. Майрам эжеңиздей апаңыздар болсо, анда куттуктаганга шашыңыздар. Бул дүйнөдө ушул пайгамбарыбыздын осуяты менен жыйынтыктагым келип турат. Ата эне ыраазы, Аллахым ыраазы деп калтырып кеткен ушундай ыйык осуятты. Ошон үчүн мына ушул Рахмат силерге. ата энеңиздер ыраазы болсо, сиздердин да Кыздарыма, баардыгына рахмат. Алла ыраазы болсун. Болуптур, рахмат. Дуба кылган дубалары менен сиздер көгөрөсүздөр, өнүгөсүздөр жана башка, жана башка. Бар болуңуз. Ден соолукта болуңуз. Ушундай чыгыйган жигиттин элесин алып жүрө бериңиз ар дайым. Болуптур, рахмат. Силерге хам рахмат. Куш келипсиңер. Чайда ичип кетиңиздер, нандарымы конок болуп кетиңиздер. Болду, чайды берсеңиз чайды ичебиз. Тамакты берсеңиз тамакты жейбиз. Конок болуп ошо элдин кызматында жүрө бериңиздер. Силер хам ушундай балабыз бизге окшоп жашыбызга балалы чакалуу. Бирок ата, эң негизги дубаңыз. Ана бир дуба кылабыз. Амин. Амин. Баарыбызга, ошол жерде тууган уруктарга, балдар, кыздарыма, мен кошуна, тууган уруктар, дос досторума, баардыгыңарга Алла Таала ушул рызкы берсин, ыйман ынсап берсин, тойлор болсун, жакшы күйөөлөрдү, жакшы келиндерди, балдар, кыздарыңарга тынч болсун, өмүрүңөр узун болсун. Бизге окшоп, силер хам ушу биздин жакшылыкка чыгып, жакшы тойлорду кылып, жакшы өмүрлөрдү кылгыла, тынч болгула. Амин. Ушу кыздарыма ушу иштерине ийгилик каалайм, бактылуу болсун, өмүрлөрү узун болсун. Силер бизди ыраазы кылмаса, Алла ыраазы болсун. Биз хам биздин жашыбызды буга чакал неберел болгула. Баардыгыңар тынч болгула. Мына кошуна баардыгыңар куш келипсиздер. Рахмат сиздерге, убактыңарды ажыратып, ушунчалык келип рахмат. Өзгөчө кайненеме рахмат деп койбойсузбу, тамаша. Рахмат. Сонун мактанды да, себеп дегенде. Бажам, сизге рахмат. Ооба, сизге рахмат. Сизге жакшы күндөрдө, тойлордо жакшы үйүм төрүп, мейман болуп жүрө бериңиздер. Рахмат баардыгы. Амин. Мен бар, урматтуу көрүүчүлөр, жакшыңыздар, жакшы өткөрүңүздөр туулган күндүн калган бөлүгүн. Ушул Сайпидин атабыз менен бактылуу өмүр сүрүңүз. Рахмат. Кийинки жакшылыкта сиздин үй бүлөңүзгө келели дагы. Сөзсүз чакырыңыздар, телефондор бар, урматтуу көрүүчүлөр, чалыңыздар, байланышыңыздар. Кызматтабыз.